президент Садыр Жапаров кол койгон жарлыкка ылайык, өлкө бүгүн 23 августта Орусияда кыргыз жарандарынын өмүрүн алган жол кырсыгына байланыштуу аза күтөт. Мындан улам бул күнү өлкөдө чет өлкөдөгү дипломатиялык жана консулдук мекемелердин имараттарында Кыргызстандын туулары ылдый түшүрүлөт. Маданий жайларда, маалымат каражаттарында оюн зоок иш-чаралары, көңүл ачуучу берүүлөр токтотулат. Орусиянын Ульяновск областындагы 21 августта ири жол кырсыгында 16 адам анын ичинен 14 кыргыз жараны мерт болуп, дагы 3 ооруканага жеткирилген. Кырсыктан улам кылмыш иши козголуп, аны Орусиянын тергөө кызматы тергеп жатат. Маркумдардын сөөгү Кыргызстанга бүгүн 23 августта алынып келинет. Гүлнара Батырова саламаттыкты сактоо министрине милдетин аткаруучу болуп дайындалды. Бул тууралуу президенттин басмасөз кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык, тиешелүү жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койгон. Саламаттыкты сактоо министринин кызмат ордуна дайындоо үчүн Гүлнара Батырованын талапкерлиги жогорку кеңешке макулдашуу үчүн киргизилет деп айтылат маалыматта. Июнь айында убактылуу ишинен четтетилген саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев 19 августта кызматтан алынган. Анын ордуна Жаркынбек Касымбеков министрди милдетин аткарып жаткан. Эске салсак, 16 августта Бейшеналиевдин адвокаты Кайсын Абакиров вакцинага байланыштуу козголгон кылмыш иши токтотулгандыгын жарыялаган. Ал алтын балалык ден соолукту чыңдоо жана реабилитациялык борборунун директору болуп дайындалгандыгы белгилүү болгон. Ысык Көл облусунда Карасаев атындагы Бишкек мамлекеттик университетинин 22 жаштагы студенти сайтунду издөө иштери уланууда. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басмасөз кызматынан билдиришкендей, сайтун 24 июлда жоголгон. Бирок чет элдик жарандын жоголушу боюнча маалымат өзгөчө кырдаалдар министрлигине 18 августта гана түшкөн. Анын досторунун айтымында сайтун Ак Суу районундагы Ала Көл жайлоосу тарапка кеткен бойдон кайтып келген эмес.